Урматтуу кыргызстандыктар, өлкөдө кырдаал абдан оор, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Мына 3 күндөн бери мени иштетпей, иш баштоого тоскоол болуп, ар кайсы күчтөр биригип алып, ушул тоскоолдук жаратып атат. Мына колу бутум тушалган бойдон турат, же аппарат иштебейт, же башка структуралар баш ийбейт. Мына ушул бүгүнкү кырдаалга алып келди. Бүгүн эртең менен таң атпай саат 5те мен Фейсбук баракчам аркылуу кайрылуу жасаганмын ошол күчтөргө: Атамбаев, Бабанов, Субаналиев, Руслан Казакбаев, ушулар боюнча кайрылуу жазганмын. Кечээ күнү сүйлөшүп аткан баардык телефондук сүйлөшүүлөрүнүн баардыгы менин колума келип түшкөн. Ошон үчүн мен жазганмын: эртең андай кылбагыла, жаш балдар ушу 2000 сом, 5000 сомго алданбагыла, мамлекетти жоготуп албайлы деп мен кайрылуу жазганмын. Таңкы 5те ушу Фейсбук баракчама, Одноклассникиге салганмын. Бирок кырдаал мына бүгүн ушундай болуп оорлошуп кетти. Кол бутумду тушап койду дегеним, мына КТРК коомдук телеканалды дагы мага бербей, журналисттерди жибербей, мына ушундай тоскоолдуктарды кылып жатышат. Анан эл, мисалы, ушул бүгүнкү кырдаалга да элдин алдына чыкпайбы деген дагы суроо жаралып калышы мүмкүн да. Мисалы, андай мүмкүнчүлүк болбой атат да, такыр бербей атышат. Сиз жаңы эле айтып өттүңүз, ушу кечээ эл алдында сүйлөп жатып, Өмүрбек Бабановдор, Өмүрбек Субаналиевдер, Алмазбек Атамбаевдер балдарга 2000 сомдон таратып, кырдаалды курчутууга аракет кылып жатат деп. Ушуга кандай далилиңиз барбы деги? Мен азыр эле айтып өтпөдүмбү, менин колума далилдер келип түштү, телефондук сүйлөшүүлөр келип түштү деп. Ал жерде ошол Руслан Казакбаев, Бабанов, Субаналиев, ушулар Атамбаевдин ким менен сүйлөшкөнү, ушу бүгүнкү күнгө кырдаалга жараша элди алып чыгып, 2000 сомдон 5000 сомго чейин берип аткандыгынын баары менин колума далил болуп келип түшкөн. Ошондуктан мен таңкы саат 5те ошого кайрылуу жасаганмын да. Булар ушу кечээ күнү пландашкан, ушундай кылабыз деп. А мен аларга кайрылганмын, андай кылбагыла, мындай болбойт, башаламандыкка алып келет деген. Далилдер менин колумда турат бүгүн дагы. Мен эртеңден, бүгүндөн баштап мен чыгара баштайм. Өлкөнү туруктуулуктун нугуна түшүрүү үчүн кандай чараларды көрүшүбүз керек деги, сиздин пикириңизде? Ошо өлкөнү туруктуулукка түшүрүш үчүн мен баардык шарттарды сунуштадым. Эң тез, эң жеңил варианттарын айттым, жолдорун. Бирок мына бүгүнкү күнгө чейин оюн кылышып, баягы депутаттарды чогулттурбай жана ушундай бир тоскоолдуктарды жаратып атышат да. Бул жерде мына ошо бүгүнкү жанагы элди ала тоо аянтына алып келген Атамбаев, Бабанов, анан Субаналиев, мына ушул күчтөр тоскоолдук кылып атат. Эгерде булар тоскоолдук кылбаганда, баягы биринчи эле күнү кырдаалды оңдоп кетсек болот эле. Урматтуу кыргызстандыктар, мен сиздерге кайрыламын, бишкектиктер айрыкча. Ар кандай провокацияга барып, талаптоноочулукка барбаңыздар. Митингге чыккандар баардыгыңыздар баягы дыйындыларды уюштуруп, баарын мындай тынчтыкты сакташ керек. Бизге мамлекетибизди жоготуп алуу коркунучун алып келбеш керек. Ар бирибизге мамлекет өзүбүзгө керек. Талаптоноочулукка барбагыла, талкалабагыла, маданияттуу болгула. Мен башынан эле айтып келатамын, ушундай бир кыйын кырдаал жаралганда тынчтык жолу менен, сүйлөшүүлөр жолу менен чечиш керек баардыгын деп. Мен ошо кечээ күнү сөзүмдө айттым: келгиле, отуруп такташалы, баарын тең акылдашалы, тынчтык жолу менен чечели дедим. Келген жок. Мына бүгүн тынчтык жолу менен чечпей эле, кайра ошо кечөөтөн баштап уюштурушуп, булар кечөөтөн баштап эмес эле, 3 күн мурун башташкан экен. Баардык менде колумда доказательстволорум бар.